Туткасын өпкөн менен барабар. Издесек болот бейишти эненин таман алдынан. Толготуп төрөп жатпайбы байкуш 9 ай багып кардынан. Жонуңа жөө көтөрүп, Меккеге барып келсең да, кутулбайсың парзыңан. Анда кантип кутулдук ааламды бүтүн жараткан Алла Таала парзынан? Кутулууга аңалардын куруган өмүр адамдас. Жаннаттан бизге нур болор жакшы ишибиз андан дас. Өлгөндөн кийин энекең өксүсөң, кайра кайрылбас. Аракет кылып жатпоого. Ушундай энекеңдин көзүнүн тирүүсүндө апа деп ак сүтүн анын актоого жетишели, замандаш деген экен. Балдарым, ынтымактуу болгон үчүн ушул башталып атат. Мындан ары ушундай ынтымактан айырбай, Кудай Таалам аман эсен болуп, дөөдө кырсыктан сактап, бала бакыра, кыз кыркындарыңардын жакшылыгын көрүп, дайым той боло берсин. Бакытымдын үйүнө канча бут кирсе, ошончолук кут кирет дейт. Бакытыма биринчиден ден соолук, аман эсен болсун. Ушуну баарын жыйын кылып, тегерегин гүлдөтүп отурган тоюбуз той кылансын, той берген балдарым кубансын. Кудай баарыңарга ден соолук, узун өмүр каалайм. Эми болду, бүттү. Ушунун баарын уюштурган Дамырбек менен Бакытка чоң миң мертебе рахмат. Эл журтка тынчтык, токтулук болсун, аман эсен болгула. Алыстан келип атышат, чоң рахмат мынакей. Жерибиз, элибиз тынч болсун, токчулук болсун, ошол айланайын. Ай, рахмат, апа. Сиз аман болуңуз. Менен биз таанышып, той көрүп отурабыз. Тоюбуз той улансын. Кийинки муундагы балдар ушинтип аталарыбыз той берип жүрчү деп, алар да ушундай той өткөрүп жүрүшсүн. Эл журтка тынччылык, ден соолук болсун, бала бакырага аманчылык, узун өмүр, көп бала чакалуу болушсун. Өзүңөр, үй бүлөңөр менен бүт бала бакырабыздын баары аман эсен болгула, ден соолукта болгула. Силердин бул баарыңардын тоюңар, баарыбыздын тоюбуз. Анан ар бир үйүңөрдө да ушундай тойлор көп болсун. Бактылуу, таалайлуу болгула, балдарыңар өмүрлүү болсун, ыймандуу болсун. Силерди карыганда биздей кылып сыйлап, келиндеримди 2-3 күндөн бери келиндеримди бүт жумуштун баарын бүтүрүп атышат. Рахмат, өмүрүңөр узун болсун, балдарыбыз аман болсун. Ушундай келиндерди алып келип, бизге кызмат жасатып аткан ошо Дамирбегим ушунун башында турат. Могу инилери ошонун айтканын кылып атышат. Аман эсен болуп, той той.